Айтам, кавалер дубага куйбайт десең, сен мындай түшүнөт экенсиң го. Ага эми бир бала берсең. Куя бер. Сен түшүнсөң, ага куйбайт. Ал эмне, ал? Окубадыңбы? Эмне? Мына, баатырмын мен, эй, баатырмын. Маршруткаларда, таксилерде бекерге жүрсүн деп берген мага. Батырсыңбы? Ооба, баатырмын. Неме, батырлар сал көбөйүп кеткен жоксуңарбы? Нормально эле. Жакшылап ойлонуп көр, я көбөйүп кетти батыр. Элестет, мына бир машина эките батыр отурабыз азыр. Сен дагы баатырсыңбы? Мен да батырмын да. Сага баатырды ким берген, наамды? Маткер мамам берген. Маткер мама эмне деп берген? Батыр болсун деп айтып койгон да, батыр деп ошол. Туулганыңда азан айтып, атың баатырбы? Атым баатыр. Биздин төртүн даракта дагы бир батыр бар. Анын деле аты баатырбы? Жок, Турсунбай аты. Аялы сегизди төрөп таштап, Москвага кетип калды эле, батыр ата кылып коюшту да. Биринчи жолу угушум батыр атаны. Сен эмне батыр болдуң беле? Биз Бишкекте ак үйдө тополоң болуп атканда алганбыз да. Ошо ак үйдө алып калып, ушуну элдер ызы чуу болуп аткан экен, мен жөн эле өтүп кетип аткам өзү. Анан эмне болуп атат экен деп карап, түшүнбөй эле өтүп кете бергем. Ушу өтүп кеткенден кийин таманым тыз деген да. Көрсө, ок тийиптир мага. Таманыма. Сага? Мага ок тийиптир. Койчу, сага ок тийип. Ок тийиптир. Ама кайсыңар снайпер атсам, эркек экен да ма. Ошо эркек снайпер. Сага тийгизген болсом, элестет. Сага мынтип така басып эле тийгизбесе тийбейт да. Ошондо эми тайып кетет бияка мындай. Эми ошол күнү щедрая душа болуп чыктым эле да. Батырмын деген, а? Батырмын. Неме, азыр бир батырлар тууралуу ыр коюп берейин бука. Ошондо эми батыр болгуң келбей калат да. Коюп берейинби? Койчу. Угасыңбы? Азыр ук мына. Батырлар тууралуу ук. Баркталбастан баатыр наам алганы, базарчыдан баркы жеңил салмагы, баатыр болбой Ошто жанын бергендер, ак үйдү алган баатырларың жайнады. Кайсы жоону жеңгендерин билбеймин, бүтпөйт деле салтанаты майрамы. Баатырга эл маани бербей анчейин, эки адамдын бири баатыр кантейин. Баатырлардын урпактары мекенден басып кетти колун шилтеп канча элиң. Баатыр экен бирге жүрүп билбеппиз, базардагы бозо саткан байкенин. Бай адамды баатырлыкка көргөзүп, бай болсо эле биз акылдуу деп сезип, баардык нерсе азыр жата сатылып, баатыр даңкы акча менен өлчөнүп, баатыр боло калса коен жүрөктөр, бүт жүлүнүм, бүт жүрөгүм өрттөнүп. Уга элекмин, көрө элекмин жүрөгүн, Чолпонбайдай окко тоскон бирөөнүн, сан миң деген баатырлардан ажалга тике карап чыгарына күмөнмүн. Лөөлөлөрдөй өз чатырын өрттөшүп, баатыр болуп жүргөндөргө күлөмүн. Баатырлар бар үйдүн чаңын сапырган, баатырдыгы аша түшпөс катындан, баатыр барбай эл башына иш түшсө, баатырмын деп аялына бакырган. Баатыр деген башты сайып эл үчүн бала кезден милдет болот катылган. Бирөө баатыр чыкпай жүрүп айылдан, бирөө баатыр капыстан ок жаңылган, бирөө жүрөт баатырмын деп төш кагып, бетин жуубай чимкиригин агызган. Баатырлар деп балдарды айтам Оштогу, башын сайып оттон өткөн жалындан. Не болду, батыр? Батырлыкты башка жака көргөзө элекебиз, а? Жүр. Мен бала чакам.